Çıktım. Председатель келип отурат. Шалдыбековна, Нуржан Карманбековна. Ошого кичине маалыматтары бар экен. Ошого мен сөздү Нуржан жекелерге берсек, маалыматын берсек. Талапкерлердин тизмелери катталды. Анын ичинде айрым талапкерлер ушул жергиликтүү жамааттын мүчөсү эместигине байланыштуу, ошондой эле соттулугу жоюлбагандыгына байланыштуу, ошондой эле билим жөнүндө документтерди бербегендигине байланыштуу 50 талапкер жалпысынан 5 шаарда катталган жок. Калган бардык талапкерлердин тизмелери катталып, кечээки күндөн баштап үгүт иштери башталды. Каттоо жөнүндө Ош боюнча топтолуп кетсек, 9 партия катталды. Баарыңыздар отурасыздар бул жерде. Баарыңыздарды куттуктаймын. Ушул каттоо абдан тынч, мыйзамдуу өттү. Мен ойлойм, эч кандай талаш тартыштар жок. Жарандар. Ошондой эле каза болгон жарандар алынып салынды. Ошондой эле жанагы үй салынып же жаңы курулган үйгө ал объект катары катталып жана шайлоочулар жарандар катталган болсо ошондой категорияларга киргизилди. Жанагы резиновый квартираларга пропискага турган жарандар боюнча бардык маселелер токтотулган. Ошондуктан Ош боюнча алдын ала тизмеден 8 мартка чейин биз 400 ашык гана жаранды киргиздик. Жанагы естественный прирост деп айтып койсок болот. Мыйзамда мындай жазылганда шайлоочулардын тизмесин тактоо мөөнөтүндө шайлоо комиссияларга берген арыздардын жана форма 1 арыздын негизинде киргизилген гана тактоолор киргизилет. Ошондой эле мамлекеттик каттоо кызматынан жана ЗАГС, паспорттук база, адрестик база жана кайсы дагы бир база? Биометрикалык база. Ушул 4 базадагы категориялар боюнча актуалдаштырылып турат. Биз ошол 4 базадан алдык. Анын ичине жанагы массалык каттоодон өткөн жарандарды өзгөчө бөлүп. Толугу менен биз бул жерде мен ойлойм азыр туура ишти жүргүзүп атабыз. Анткени албетте бул жарандар жанагы мен айтып кеткен 3000 жакын алар паспорттагы белгисин өзгөртүштү. Бирок укук коргоо органдар жанагы бизге жооп бериш керек да ошол туура же мисалы процедуралардын бузуусу менен каттоодон массалык түрдө өткөрүлдүү суроолор мен ойлоп атам сурактар дагы жүргүзүлүп атат. Эмне үчүн мисалы 200 жаран бир адреске каттоого турганын чечишти, кандай коммуналдык мыйзамда көрсөтүлгөн мисалы төлөмдөр төлөнүп атабы же төлөнгөн жокпу, бул маселелер боюнча
териштерүүлөр жүргүзүлүп атат. Ошондой эле мамлекеттик каттоо кызматы дагы өзү кызматтык териштерүүнү жүргүзүп атат. Анткени айрым кызматкерлер ушундай массалык түрдө бир күндө мисалы 500 чейин жарандарды өткөргөн фактылар дагы болду. Албетте бул жерде жана электрондук иретти дагы алсак, билесиздер, электрондук ирет менен жарандар каттоодон өтөт. Ал жерде алсакталдыбы же процедуралар бузулдубу, бул боюнча дагы айрым кызматкерлер боюнча мамлекеттик каттоо кызматы өзү дагы териштирүүлөрдү жүргүзүп атат. Биз дагы сиздер менен чогуу күтүп атабыз ушул жолду. 12 апрелде дайындалган Кош шаардык кеңештин депутаттарынын шайлоого катышуу үчүн алып келетин тилмесин туруш кылган саясий партиялардын өкүлдөрү Кош шаарынын жарандарынын байгерлик турмушун, социалдык экономикалык өнүгүшүн жогорулатууга көмөк көрсөтүүгө биздин Кош шаарынын тынчтык, туруктуулук жана келечекте өсүп өнүгүшүнө жалпы жоопкерчиликти аңдап жетүүгө аракеттенип, шайлоодо бардык катышуучулар үчүн жарандардын кызылчылыктары артыкчылыктуу болууга тийиш экенин, ал эми адамдарды колдоо үчүн реалдуу иштер жана кызмат кылаарын таанып, шайлоонун жыйынтыктарын аныктуулугу жана ачык айкындуулугу шайлоо реформасынын жүрүшүндө реалдуу атаандаштык үчүн жакшы негиз болуп санала тургандыгын таануу менен шайлоонун ак ниеттүү жана адилеттүү өткөрүлүшү Кыргыз Республикасынын Конституциясына жана мыйзамдарына толук шайкеш келиш үчүн аракеттенебиз. Шайлоо комиссияларынын жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрүнүн жана жарандык активисттердин катышуусунда ушул меморандумга кол коюп жатып, эл алдында төмөндөгүлөргө милдеттенебиз. Кыргыз Республикасынын Конституциясынын талаптарын кыйшаюусуз аткарууга, Кыргыз Республикасынын шайлоо жөнүндө мыйзамдарын жана башка ченемдик укуктук актыларынын ченемдер сактоого, шайлоо өнөктүгүн ачык айкындуулуктун жана өз ара сый урматтоонун, жарандардын кызыкчылыктары жана укуктарынын артыкчылыктуулугунун мыйзамдын үстөмдүгүнүн принциптеринде жүргүзүүдө. Ош шаарында саясий партиялар жана шайлоо процессинин башка катышуучулары менен конструктивдүү сүйлөшүүлөрдү жүргүзүүгө, саясий оппоненттер менен ачык жалпы талаш тартыштарды мыйзамдын негизинде чечүүгө, шайлоо процессинде этикалык жана моралдык жүрүм турумду сактоого, булганыч технологияларды пайдаланбай туруп үгүт иштерин жүргүзүүгө, бири бирибизге ак ниет мамиле жасоого, башка талапкерлердин саясий партиялардын абийирин, беделин жана иштиктүү кадыр баркын кемсинткен алдын ала жалган маалыматтарга негизделген жарыялоолорду таратпоого, добуш берүү күнүнө чейин жана добуш берүү күнү шайлоочулардын добуштарын сатып алууга өзүнүн катышуусун жана өз өкүлдөрүнүн, ишенимдүү адамдарынын, үгүт жүргүзүүчүлөрдүн, туугандарынын, досторунун, тааныштарынын жана башка адамдардын катышуусун болтурбоого, шайлоочуларды сатып алууга каршы бардык чаралар менен күрөшүүгө, анын ичинде укук коргоо органдарына көмөк көрсөтүүгө, өздөрүнүн максаттарына жетишүү үчүн административдик ресурстарды пайдаланууну, анын ичинде кызматтык же кызмат абалынын артыкчылыктарын пайдаланууну жокко чыгарууга, күч колдонуу менен коркутуу, жала жабуу, кадыр баркы жана ар намысты кемсинтүү же күч колдонууга көкүтүү камтылган маалыматтарды, үгүт жана маалыматтык материалдарды интернет жана башка ресурстар аркылуу расмий же жашырын басып чыгарбоого жана жайылтпоого, добуш берүү жана добуштарды эсептөө процессинде жарандардын өз эркин билдирүү эркиндигине, укукка сыйбас таасир көрсөтүүгө ар кандай аракеттерден баш тартууга, добуш берүүнүн жашырындуулугун бузбоого, бардык шайлоочуларга жана шайлоо процессинин башка катышуучуларына карата ачык болуу жана сыйлоо принциптеринин негизинде таза жана акыйкат шайлоолорду өткөрүүгө ар тараптуу көмөктөшүүгө, шайлоо комиссияларына жана укук коргоо органдарына алардын ишине көмөк көрсөтүүгө, биз шайлоо комиссияларынын мүчөлөрүн талапкер жана саясий партиялар менен өз ара аракеттенүү үчүн ак ниет жана ачык болууга, ал эми жалпыга маалымдоо каражаттарын бурмалоолорго жана
манипуляцияларга жол бербей турган адилеттүү жана объективдүү болууга чакырабыз. Ушул меморандум кол коюлган учурдан баштап күчүнө кирет жана 2020 жылдын 12-апрелинде дайындалган шайлоочулардын натыйжалары белгилүү болгонго чейин колдонулат. Юридикалык күчкө ээ мамлекеттик жана расмий тилдеринде Ош шаарында 2020 жылдын 14 мартында кол коюлду. КЛДП партиясынан Нурис уулу Нуртилек. Нурдин уулу Нуртилек. Эмгек саясий партиясынан Жоракулов Максатбек, Өнүгүү Прогресс Ахметов Фуркат, Бирик Исанов Чыңгыз Улуужур, Катагаев Анарбек, Биримдик Чомоев Нурлан, Бирбол Шамиев, Мекеним Кыргызстан, Шаванов Талай, Кыргызстан Жолчиев, Улан Ош аймак шайлоо комиссиясы төрагасы Арынбаев Эралы, Борбор шайлоо комиссиясынын төрагасы Шардабекова Нуржан Карабекова. Кол коюшту, ушул урамды кабыл алдык деп эсептесек болот. Кол чапуу болчу. Себеби баарыбыз жарыш керек экен, жарыштын бир эле максаты бар, эл журтта болгон элдин жашоочулардын жашоодон келген максат. Ошол максаттан тайынбаса, анан шайлоо дегенде биздин шаарыбыздын, элибиздин тынчтыгы өнүктү болуш керек. Ушул сурашты сурам деген ошондой эле баарыңызга да келип жатат. Каттоо мен өтө алактап шаардык кеңештин шайлоосуна 9 партия алардын тизмелерин катталды. 710 талапкер көрсөтүлгөн, ал эми 50 талапкер катталган жок ушул тизмелерден 9 партиянын тизмесинен. Толугу менен баардык 9 ушул шайлоого талапкерлер көрсөткөн партиялардын баары катталды. Анан бүгүн биз ошол партиялардын арасында меморандум түзүп кол койдук. Бул меморандумдун эң негизги максаты ушул шайлоо кампанияны мыйзамдуу өткөрүү, кандайдыр бир кир технологияларды колдонбоо жөнүндө болду. Ошондой эле бири бирин урматтоо, үгүт эрежелерин, шайлоо кампания эрежелерин сактоо жөнүндө бул меморандум. Ошондой эле бул жерде баардык партиялар бир максатты белгилешти. Эң негизги максат бул шайлоо кампанияда ушу жарандардын кызыкчылыктардын приоритети дагы бул меморандумга белгиленди. Ошондой эле баардык партиялар дагы ушул өздөрүнүн ниетин дагы бул меморандумга жазышты. Ал ниет бул Ош шаардык өнүгүү, Ош шаардык жарандардын мындай жашоосун, бакыбат жашоосун, жашоосуна болгон күч аракеттерин белгилешти да максат катары, ушул шайлоо кампаниясынын максаты катары. Меморандумда ушул мыйзамдуулук, ачыктык, айкындуулук принциптери белгиленди. Ошол үгүт иштеринде дагы бири бирине болгон мамилелер мыйзамдуу болуш керек. Бири бирине болгон мамилелерде жанагындай бурмалоолор, аракеттер болбош керек, жалган маалыматтар болбош керек. Бул шайлоонун тазалыгына баардык күч аракеттерибизди жумшайбыз. Ушундай милдеттерди партиялар келишти. Орусча айтканда джентльмендик бир макулдашуу болуп атат да, орусча ушундай термин бар да. Бул албетте мындай моралдык бир милдеттер алынды бул жерде. Юридикалык күчкө эмес. Юридикалык күчкө ээ эмес эгерде аткарылбаса милдетти. Бирок мен бүгүн жакшы көрүнүштө деп эсептейм. Партиялар айтышты, бири бирин чакырышты, ушул меморандумду кол койдук. Ушуну аткарсак, мыйзамдуу тынч шайлоо өткөрсөк, бири бирибизди жана мыйзамды жана шайлоочуларыбызды урматтасак деген
kızları. Çapırı oldu ne bugün? Ben öyle mi biz? Allah başımda atkar verse, şöyle bir işte, mezam dedi.